Ар бир айыл өкмөттөн өздөрүнүн председательдери келип бул жерде турат. Турганыбыздын, келгенибиздин себеби Садыр Нургожоевич Жапаров, Садыр Жапаров бизге легитимдүү премьер министр болуп шайланды. Ошол киши аким ким замы болсо, аким өзү жок болгон болсо, замы болсун, мыйзамдуу болсун дегенине байланыштуу биз ушунун Тилек Исмаиловичтин замы Капар аканы койдук. Абдиев Капарды ошонун ордуна коюп, мына эл чогулуп, аксакалдар менен келип, мына коюп, мына турабыз бул жерде, легитимдүү болсун деп. Бул премьер министр мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз, мыйзамдуу болсун деп биз уже Садыр Нургожоевичтин айткан приказына мындай кылып, аксакалдар менен келип, зам акимди Капар аканы коюп, мына кетип атабыз. Мына эже зам аким, үчүнчү лицо зам аким сүйлөп койсун. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар! Бизде азыр аким отпускада эле, анын ордуна биринчи орун басары Капаров Капар Абдужалалович, андан кийин мен по социальным вопросам акимдин орун басарымын. Баардыгыбыз азыр өзүбүздүн иш ордубуздабыз. Азыркы мезгилде өзүңүздөр билесиздер, мына ковид, пневмония өтө көбөйүп атат. Ошол боюнча ишибизди жүргүзүп атабыз. Айыл өкмөт башчылары ордунда, райондук мекеме, ишканалар штаттык режимде иштешип атат. Өзүбүздүн ишибизди билебиз, баардыгыбыз адистерибиз менен тиешелүү деңгээлде иш алып барабыз. Карашылуу кылгандар, мына бүгүнкү чогулуп отурганынын негизги себеби премьерибиз Капар Абдиевичти ушу Кара-Суу районуна аким кылып шайлапты. Эми мына ушуну колдойбуз да, э? Колдойбуз. Премьер мына жөн эле просто жолдогу адамды койбосо керек, ал дагы түшүнгөн адам. Элди журтту ушу жакшылыктарга тарбиялап, эме кылып, элибизди, ушу районубузду көтөрүп, элибиздин ынтымасын көтөрүп үчүн ишенген адамын койгондур. Эми ошону колдойбуз баардыгыбыз. Эми ошо жаңы акимибизге бир дуба кылабыз. Ана. Ана, омин. Ана, омин. Ушу Абдиев Капар инибиздин биринчиден ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, кошкону менен кошо болсун. Мына ушу жаңы орду ушуга насип этип, элибизди, шаарыбызды өнүгүшүнө жакшы салымдарын кошкон жакшы жетекчилерден болсун. Алла Таалам ушуларга ишин илгери кылып, жүзүн жары кылып, жолун ачык кылып, эмне максаты болсо, Алла Таала максатына жеткирип, элибиз оңоло берсин. Андан кийин эл журтубуз менен сак саламат бололу. Ушу жаңы сайлаган премьерибизден элди журтту ойлогон жакшы жетекчилерден болсун. Рахмат. Мына акимди, зам акимди ошо Садыр Нургожоевич айткандай, Садыр Жапаров айткандай, мына легитимдүү өзүнүн замы, мыйзамга туура келе турган зам аким коюп, мына эл менен келип, аксакалдар менен келип, Кара Суунун эли, 16 айыл өкмөттүн жарандары бүт келип, мына Кара Сууга тиешелүү, тиешеси бар адамдар мына шайлап, кудай кааласа, чыктык ичкериден. Басмачылар кеттиби? Кетти, кудай кааласа, эч ким жок. Басмачыларга жолдо!